Бакиев Майрамбек, ички иштер министринин атайын бактап полкунун атайын дайындалган отрядтын чүйө болосу боюнча опер кызматында иштейм. 2011-2012 жылы бул өзүмдүн милдетимди аскердик кызматымды департамент 01 часында ийгиликтүү аяктадым. Андан ошо аскерди аяктагандан кийин 2013 жылы ички иштер министринин шер отрядынын спецназына кирдим. Ошол эле 2013 жылы ушул өзүбүздүн МУДА академияга да тапшырдым. 2013 жылы баштадым толук кандуу тренировкага. Ошол эле жылдары мен чоң турнирлерге катыштым. Бирок 2013 жылы көбүнчөсү жеңүү узасын тартып жүрдүм. Андан ошол 2014 жылдан баштап жакшы жетишкендиктерге, ийгиликтерге жетише баштадым. Биздин үйгө боюнча өзүбүз 5-1 туганбыз. 4-1 туган ошол ички иштер министринин атайын дайындалган отрядында иштейбиз. Ошол жумушка киргизген ошол байкем көмөктөштү, жардам кылды. Ошо спортко да алып келген ошо байкем да болду. Чындыгында мына жаш баланын карагандай эле карады башында 2013 жылы айткенден ошо байкем экөөбүз согуу жашачубуз. Мен жумуштан келген кезде байкем сумкага суусундукту салып, спортивный кийимдер салып даярдап койчу сумканы. Барып тренировка кет дечү да. Мен чарчап чындыгында баргым да келбечү да. Кээде орто жолдон кайра келе берчүмүн. Ар бир кыйынчылыктын аркасында ушундай жакшылык бар дейт. Ошол учурда чыдап коюптурбуз. Ошол учурда мээнет кылтырбыз. Азыр Кудайга шүгүр, ошол мээнетибизди көрүп атабыз. Өзүмдүн жетишкендиктерим боюнча Кыргызстандын 3 жолку чемпиону тайский бокс боюнча спорт чеберин мастер спорттан толтурганбыз тайский бокс боюнча жана 2015 жылы Верманский тайский бокс боюнча да спорттун чеберибиз. Орто Азиянын чемпионубуз, тайский бокс боюнча чемпион Евразия 2019 жылы, чемпион Азия 2019 жылы. В этом бою ввиду отказа соперника победу одержал Майрамбек Тетиев. Кыйналган учурум мен үчүн болгон жок деп айтам. Мен анткени биринчиден бул ушу жумушка өзүмдүн аябай кызыгуум өтө күчтүү болчу. Экинчиден өзүм спортсменмин. Жанагындай физикалык жактан чарчабачумун. Негизи биздин максатыбыз, биздин жумушубуз эң биринчиден бул жумушту биринчи орунга коюш керек. Мекеме кызматыбызды кылыш керек, анткени биз ант берип келгенбиз. Биринчи орун жумуш. Андан тышкары бул командирлер өздөрү көмөктөшөт, жардамдашат. Атайын ушундай турнирге аз калганда ошол мыйзам чеги менен баягы бошотуп тренировканы кыл, анан турнирге катышып кел деп дагы ошо жардам беришет. Менин улуу агам Рыспаев Кубанычбек Кыргызстандын 3 жолку чемпиону рукопашный бойдон. Анан армейский рукопашка деген да бар. Андан 4 жолку чемпион болуп калат. Анан ошол рукопашкадан ошол 2023 жылы бул Астана шаарында өткөн дүйнөлүк чемпиондон 3-чү орунду болуп келди. Жетишкендиктери ошол. Андан тышкары ошол ММА жаатында көп жолку чемпион. Кикбокстан да Кыргызстандын 2 жолку чемпиону. Ушул санда боюнча 2 жолку чемпиону международный турнирде боюнча азыркы ушул тапта Белгур пояс деп коет. 2 куру бар. Ал куруларда өтө күчтүү турнирлерден алынганында жетишкендиктери аябай көп. Андан кийинки байкем Тентиев Толкунбек. Ал ошол физкультурный академиясын окуп бүткөн. Жетишкендиктери ошол международный турнирден да орун алган да бар. Тайский бокс боюнча да көп турнирге да катышкан жетишкендиктери, мен билген жетишкендиктери. Андан кийинки ошол
менегинки тентул Чыңгыз деген иним бар. Өзү спортко негизи чындыгында бизден өтө күчтүү, таланттуу бала. Өзүнүн вид спортасы негизи вольный борьба. Бул бирок бул республикага чыккан жок, анткени бул айылда болуп калды. Андан кийин иним тентул Сыймык. Чындыгында азыр жетишкендиктери өтө жакшы, өтө чоң. Кризанын тайский бокс боюнча 3 жолку чемпиону алдагы, менин жолумду жолдоп келдет алдагы. А Междун Народный Орто Азиянын ошол тайский бокс боюнча 3 жолку чемпиону. Айтып отурсам, ошо инимдин жетишкендиктери өтө көп. Буюрса ошо алдыдагы план ошол көп жылдан бери ошо чемпионат мерге бара албай жүрөм. Ар кандай себептер менен. Буга чейин ошо 6 жолу чемпионат мерге жолдом алгам. 6 жолу ошо кризаны уткам да. Бирок ошо жолдом алып келтем, бирок ар кандай себептер менен бара албай жүрөм. Мен башында ошо финанс жактан бирок кыйналчубуз. Азыр болсо негизи ошо ар түрдүү ошо себептер менен бара албай жүрөбүз. Кудай берсе ушул келе жаткан 2024 жылы ошо барайын деген ойдомун.